Саламатсыздарбы, урматтуу катталуучулар, каналдын меймандары! Мен бүгүн Оомат катарындамын. Жумшак оюнчуктардын, сааттардын бааларын тартып көргөзөм. Канча экен? Булар 750 сом, булар 850 сом астындагылар, үстүндөгүлөр 750дөн. Үстүндөгүлөр 750 сом экен, полный. Сары, розовый расцветкалар бар экен. Астындагылар? Астындагылар 850. 850 экен баардыгы. Крыса, калгандары эме, длинноногий, эме, цепочкасы менен. Мыналардан тедди бар, 1100 сом. 1100 сом экен серыйлар. Үстүндөгүлөр бар, 350дөн. 350 сом экен. Мына эмелер дагы, обезьянкалар? Обезьянкалар 600дөн, мыналар 350дөн. Медвежоноктор 350 сом экен. Кичинекейлеричи? Булар 450дөн. 450 сом экен. Баардыгы 450 сом. Кичинекейлеричи? Мына коричневыйлер 250дөн, мыналар бар 300дөн. И заяц бар, 250 сом, анан кошка бар, 300 сом. Мына кичинекей оюнчуктарчы? Теддилер 180 сом. Теддилер 180. Куклаларчы? Кукла 200. 200. И мына кичинекей зайчик бар, 120ден. 120дан экен зайчиктер. Булар 100дөн экен. 100 сом. 100 сомдон экен. Мыналар да 100бү, актар? 100дөн экен. 100 сом. 100 сом булар дагы. Синий мишкадан алды сүрөттөн, 120ден мыналар. 120бы? Мына ошол эмелерчи? Петух. Эки размерде, 150 сом, 100 сом бар. 150 сом, 100 сом дейт. Булар да ушундай ценалары? 200дөн ошол коричневый мишка бар. 200дөн экен. Розница ценаларын айтып атасыз, э? Оптом бизде. А, оптом. Розница кандай, бере бересиңерби? Розница канчага кымбат болот, розница болсо? Жок, ошондой эле цена. Ошондой эле розницага деле, э? Жакшы экен. 124- контейнерге келип алсаңыздар болот, Оомат кирет да. Штук эле розницага. Посмотреть можно. Канча сом экен баалар? Бар эле мыналар? Ирба эмес да, жаркын да. 150, 200 экен. Буларчы? 250, айфондор 500дөн. Айфондор 500. Тегерек сааттарчы? Тегеректер кызылы 500, жашылы 1000. Сарылар 700, оригиналдар. Сердечкалар 500 экен. Канча? Водопадтар 1300дөн. Водопадтар 1300дөн экен. Корабльдер чоңдор 800, кичинектери мыналар бар, 500дөн. 500дөн экен. Мына копилкалар канча? 200 сом. Копилкалар 200 сом экен. Бул сааттардын баасы жазылып турат, 2900. Жок, баасы эмес, 2000 сом ал маркасы. Маркасы 2000 сом экен мына саат. Үстүнкүлөр. Анын аркы эки чекедеги 2300. 2300 экен мына эки чекедеги сааттар. А буларчы? 800. 800 экен астындагы сааттар. Мыналар 700. Булар 1000. Мына российскийлер 450дөн. Российский сааттар 450дөн экен. 500 сом светильник. Электроника сааттар 2500 сом экен. Кызылы 800, серый 1500 сом экен. 1500 сом, 800. Часы будник дейт. Часы будникчи сатылбайбы? Светильниктер 500 сом экен. 160 экен, 180 аркы.